Жылдыздуу Жээ көркөм окуусундагы Жыргалбекова Жаркынай, Чыныбай Турсунбеков, «Апам». Карындашым Нуржандан кат жаздырат балам деп, кандай окуп жүрөсүң, биз жатабыз аман деп. Бөбөктөрүң чоңоюп, кол арага жарады, а биз карып калсак да, үйдө жатпай калалы. Тырмалаңдап колхоздун ишин кылган болобуз, эртели кеч отуруп силерди ойлоп коебуз. Балам деги курсагың ачкан жокпу, токсуңбу, тыйын тыпыр жагынан кысталышкан жоксуңбу? Көптөн бери түшүмө кирмей болдуң, каралдым. Барып келип үйүнө жүрөсүңбү агаңдын? Гүлжандан кат кечикти, улуу байке жеңеңдер алып келип балдарын учурашып кетишти. Баса, балам, уюк үстүндө музоо тууптур, атаң чыкса эшикке жаңы эмизип туруптур. Ырас болду, каралдым, сүзмө куюп беремин, а кат кантип бүтөрүн болсо жатка билемин. Болуптур дейт кулунум, кыштак тегиз жатыптыр, атаң менен апаңды унутпай кат жазыптыр. Ортосунан бүктөлгөн ушул каттар топ барак, момпо салган апамдын кемсели эле жыттанат.